Бейишти пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мына мынтип сыфаттап берет: Бейиштеги бир камчынын орду, камчынын өлчөмүнчалык орду бул дүйнөдөн жана бул дүйнөдөгү баардык нерселерден артык деген. Бейиштеги бир камчынын орду бул дүйнө жана дүйнөдөгү баардык нерседен артык. Камчы канча болушу мүмкүн? Камчы кадимкидей эле камчы, улакчылар иштете турган, атты чабуу үчүн иштете турган камчы, узуну 1 метр, туурасы 3-4 сантиметр болгон. Мына ушундай кичинекей өлчөмдөгү жер бейиштеги бул дүйнөдөгү баардык нерседен артык. Бул дүйнөдөгү асман тиреген имараттардан, баары эңсеген феррарилерден, байлык, бийлик, атак даңктан, баардык нерседен артык. Мына ошондуктан ансарларга, сахабаларга: «Лакумул жанна», силерге бейиш болот деген. Хадиси кудусиде Аллах Таала айтат: «Мен ыхластуу солих пенделериме ушундай бейишти даярдап койдум, көз көрбөгөн, кулак укпаган жана адамдын ою, акылы жетпеген неаматтарды, ырахаттарды даярдап койдум» деген. Бейиш, урматтуу бир тууганым, мына ушундай бейиште ушундай ырахаттар бар. Аны биз али уга элекпиз, көрө элекпиз, жада калса акылыбыз менен дагы элестете албайбыз.